Саламатсыздарбы, бүгүнкү жума 23-июль Супер ТВ-да серепчи кит кейжи сайтынан алынган кечки жаңылыктардын топтобу менен тааныша алыңыздар. Президент Садыр Жапаров айрым мамлекеттердин жарандары үчүн 60 күнгө чейинки мөөнөткө визасыз режим киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Бул тууралуу президенттик аппараттан билдиришти. Мыйзам бир катар өлкөлөр менен эки тараптуу мамилелерди ар тараптуу активдештирүү жана туризмдин өнүгүшүнө түрткү берүү максатында кабыл алынган. Жогоруда аталган мыйзамга ылайык 60 күнгө чейин визасыз режим киргизилген мамлекеттердин тизмесине 9 жаңы өлкө кошулду. Мындан тышкары мыйзам улуттук коопсуздукту жана жарандардын ден соолугун коргоону камсыз кылуу максатында министрлер кабинетинин улуттук коопсуздук, саламаттыкты сактоо жана тышкы иштер маселелерин тейлеген ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын макулдашылган сунушу боюнча визасыз кирүү режимин толугу менен же жарым жартылай токтото туруу укугу менен толукталды. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып 15 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Бүгүн 23-июлда президент Садыр Жапаров коронавируска каршы вакцина алды. Ал вакцина алган соң кыргыз элине кайрылып эмдөөдөн өтүү керектигин белгиледи. Өлкө башчы мындан тышкары социалдык тармакта вакцинация боюнча жалган маалыматтарды таратып жаткандарга ишенбөөгө чакырды. Ошондой эле Кытай кыргыз элинин 70% эмдөөдөн өтүшү керек экенин билдирди деген маалыматтын жалган экенин билдирди. Маалыматка караганда ал Sinopharm вакцинасын алган. Ошондой эле өлкө башчы менен биргеликте улуу Рустам Жапаров да коронавирустан коргонууну чечкен. Ал вакцина алуу үчүн Садыр Жапаров менен кошо келген. Ал эми биринчи айым Айгүл Жапарова 27 майда эмделген. Эмдөө алгандан кийин каза болгон жаран боюнча саламаттыкты сактоо министрлигинде эксперттик комиссия түзүлүп, иш алып барууда. Бул тууралуу бүгүн 23-июлда саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министринин орун басары Жалалидин Рахматуллаев билдирди. Анын айтымында соттук медициналык экспертиза жүргүзүлүүдө. Жаран 19-июль күнү саат 8:30 номер 1 үй бүлөлүк медициналык борборунан Спутник V вакцинасын алган. Ал эми 22-июль күнү каза болгон. Азыркы тапта соттук медициналык экспертиза жүргүзүлүүдө. Экспертизанын жыйынтыгы чыккандан кийин дагы кошумча маалымат берилет, деди ал. Эске салсак, кече 22-июлда Бишкекте 46 жаштагы Назгүл Исакова каза болгон. Жакындары анын Спутник V вакцинасын алганын айтышкан. Ташиев менен Жапаров бийликти ортосунан бөлүштүрө албай. Алардын айлана чөйрөсүндө жүргөн адамдардын да башы айланып калды. Байкуштар кимди угуш керек экенин да түшүнбөй калышты. Бул тууралуу мурунку айыл чарба министр Тилек Токтогазиев Facebook-тагы баракчасына жазып чыкты. Жапаров бир позиция менен чыкса, Ташиев маалымат жыйындарды берип, президенттин ыйгарым укуктарын ээлеп алгандай эле болуп, кээде Жапаровдун позициясына каршы пикирин билдирип коет. Президенттин мен баарына жооп берем деген саясаты өлкөбүздү чоң туңгуйка алып келет. Натыйжалуу башкаруунун бирден бир сыры бул жумушту жана жоопкерчиликти туура бөлүштүрүү. Мисал катары үй бүлөнү алалы. Үйдө бүт майда чүйдө маселелерге чейин кийлигишип, диктатор атасы эле баарын чече берсе, аялы да, балдары да жоопкерчиликти өзүнө алгандыгын кандай экенин билбей да калышат. Чечим чыгаруу, жоопкерчиликти өзүнө алуу сапаттары бат эле атрофия болуп жок болот. Мындай үй бүлө туруктуу болобу, деди ал. Анын айтымында экөөнүн бирөөсү саясаттан кетиши керек. Ал эми эки дос болсо, бири бири менен сүйлөшүп алып, бирөөсү саясаттан тез убакытта кетип калыш керек болуп калды, деп жазды ал. Бүгүн 23-июлда Токиода Олимпиада оюндарынын ачылыш аземи өтүп жатат. Аземде кыргызстандык спортчулар да өз желегин көтөрүп өтүштү. Кирибати өлкөсүнөн кийин Кыргызстандын желегин Денис Петрашов менен Канкей Кубанычбекова көтөрүп өтүштү. Белгилей кетсек, оюндарга Кыргызстандын атынан лицензия утуп алган 16 спортчу катышат. Өлкөбүздүн желегин желбиреткен спортчуларыбызга ийгиликтерди каалайбыз. Будем рады их поприветствовать. Көптөн күткөн мүнөттөр, мына Кыргызстан. Желекте көтөрүп чыгып келе жаткан Канекей Кубанычбекова жана Денис Петрашов Кыргызстан улуттук курама командасынын намысын коргошот. Олимпиада оюндарында абдан бир чоң жетишкендиктер менен сөзсүз түрдө медалдар менен байгелер менен келет деген үмүттөбүз. Ийгилик каалайбыз. Президенттик аппараттан жана министрлер кабинетинен бир нече кызмат адамдары кыргыз делегациясына кошулуп Токиодогу Олимпиада оюндарына жөнөштү. Бул тууралуу Кактус Медиа өз булактарына таянуу менен жазып чыкты. Эске салсак, бүгүн 23-июлда жайкы Олимпиада оюндарынын ачылыш аземи болот. Оюндарга Кыргызстандын атынан лицензия утуп алган 16 спортчу катышат. Уюштуруучулар тарабынан киргизилген чектөөлөргө карабастан, өлкөнүн делегациясынын курамына бир нече аткаминерлер киргизилген. Тактап айтканда, президенттик аппараттын башчы
башчысынын орун басары Адылбек Касымалиев жана президенттик администрациясынын билим берүү, илим, маданият, спорт жана жаштар бөлүмүнүн башчысы Галина Байтерек, ошондой эле жаштар иштери, дене тарбия жана спорт агенттигинин башчысы Канат Шабданбаев бар. Эске салсак, Улуттук Олимпиада комитетинин расмий маалыматы боюнча делегациянын курамына 41 гана адам кирген. Алардын катарында 16 спортчу, 14 машыктыруучу, дарыгер, массажист, федерациялар, мамлекеттик агенттиктин өкүлдөрү бар. Ал эми бул боюнча тиешелүү жактар үн катыша элек. Жаңы окуу жылы онлайн режимде башталышы мүмкүн. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинин мектептик жана мектептен тышкары билим берүү башкармалыгынын башкы адиси Гүлшан Абдылдаева биринчи радионун эфиринде билдирди. Анын айтымында азыркы учурда жаңы окуу жылына карата даярдыктар жүрүп жатат. Эгер калктын 70% эмтөөдөн өтсө, сентябрдан тарта окуучулардын баары кадимки форматта окуп башташат деген талкуу жүрүп жатат. Мугалимдердин кеңешмесинде саламаттыкты сактоо министрлигинин кызматкерлери, жергиликтүү бийлик өкүл менен биргеликте актуалдуу маселелер талкууланат. Окууну толугу менен офлайн режиминде баштоо үчүн мектепте иштеген бардык мугалимдер жана кызматкерлер эмдөөдөн өтүшү керек, деди Абдылдаева. 21 июль күнү саат 15:00 чамасында кыска мөөнөттө жаап өткөн жамгырдын кесепетинен Шилбили өзөнүнөн келген сел суулар Кара Бура Чаткал Уна жолунун 15 чакырымында жолду каптап, уна өтүүчү көпүрөнү бузуп кеткен. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Селдин кесепетинен каттам эки тараптуу жабылып, болжол менен 25-30 уна өтө албай калган. Жабыркагандар жок. Жеринде 4 куткаруучу тартылып, уна жолу сел калдыктарынан толук тазаланып ачылган. Ал эми өтө албай калган уналардын жүргүнчүлөрүнө Кара Бура жана райондук мамлекеттик администрациясы тарабынан ысык тамак берилип, туруктоо жайларына жөнөтүлгөн. 22 августтан 31 августка чейин Чопон Ата ипподромунда эгемендүүлүктүн 30 жылдыгына карата Кыргызстандын президентинин кубогу үчүн көк бөрүү боюнча эл аралык мелдеш өтөт. Бул тууралуу аталган спорттун федерациясынан билдиришти. Мелдешке жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдүн командалары да катышат. Мындан тышкары 26 августтан 31 августка чейин Ош шаарындагы Төлөйкөн ат майданында көк бөрүү боюнча мелдеш өтөт. Спорттук иш-чара өлкөнүн маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин алдында Улуттук спорттун түрлөрү боюнча дирекциясы, Көк Бөрүү Федерациясы менен биргеликте уюштурулууда. Президент Садыр Жапаров бүгүн 23 июлда өлкөнүн ички иштер министрлигине мас абалында унаа айдап жүргөн айдоочуларды аныктоо боюнча рейдтик чараларды күчөтүүнү тапшырды. Бул тууралуу президенттик аппараттан билдиришти. Бул чара мас абалындагы айдоочулардын күнөөсүнөн боло турган жол кырсыктарын алдын алуу, алкоголдук ичимдик ичип же баңгизат колдонуп мас абалында жүргөн айдоочулардын транспорт каражаттарын башкаруу фактыларын аныктоо жана бөгөт коюу максатында зарыл. Ички иштер министрлиги жайкы туристтик мезгилде жолдорду адамдар коопсуздугун камсыз кылуу боюнча чараларды күчөтүшү керек. Мамлекет башчысы мас абалында унаа башкарган айдоочуларды аныктоо жана Ысык Көл облусунун аймагында, ошондой эле аталган облуска бараткан же келаткан жолдо алдын алуу иш-чараларын күчөтүү үчүн кошумча күчтөрдү тартууну тапшырды. Мындан тышкары авто жолдордогу кыймылга, жол кыймылынын эрежелерин жана жүргүнчүлөрдү ташуу эрежелерин сактоого көзөмөлдү күчөтүү тапшырылды. Кече 22 июлда болжол менен саат 22:30 чамасында Бишкек Нарын Торугарт уна жолунда 107 чакырымында эки уна сүзүшкөн. Бул тууралуу Серип Медиа маалымат агенттигине Чүй облустук жол кыймылынын көзөмөлдөө башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда 46 жаштагы жаран Mitsubishi Pajero үлгүсүн башкарып бара жатып, 25 жаштагы жигит башкарып бара жаткан Honda Stepwagon унасы менен сүзүшкөн. Алган жаракаттарынан улам жеринде Honda Stepwagon унасынын айдоочусу 3 жүргүнчүсү менен көз жумган. Ал эми бүгүн 23 июлда аймактык ооруканада Stepwagon унаасындагы дагы эки жүргүнчү көз жумду. Ал эми дагы эки жүргүнчү ооруканада. Mitsubishi Pajero унаасынын айдоочусунун медициналык кароодон өткөрүү учурунда анын мас абалында экендиги аныкталган. Бул факт Кемин райондук ички иштер башкармалыгына каттоого алынып, кылмыш иши козголгон. Акыркы суткада коронавирус илдетин жуктуруп алгандардын саны 1127. Аймактарга алып карасак, Бишкекте 678, Ошто 22, Чүйдө 134, Ош облусунда 37, Таласта 7, Нарында 19, Ысык Көлдө 54, Жалабатта 94, Баткенде 82 кишиден илдет аныкталды. Ошентип, өткөн жылдын март айынан бери коронавирус катталгандардын саны 155005 адамга жетти. Соңку суткада 10 киши оорудан каза болду. Бишкекте 5, Чүйдө 2, Таласта 2, Жалабатта 1 өлүм катталды. Өткөн жылдын март айынан бери өлкөдө аталган илдеттен көз жумгандардын саны 2227 адамды түздү.
Ушул жана башка жаңылыктарды Серепчикит KG сайтынан окуя аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.